Эфирде аптанын орусун окуяларын талдаган Аптасиреп маалымат аналитикалык программасы менен Шайырбек Эркин, амансыздарбы? Кыргызстандын коомдук саясий турмушу бул аптада ар кандай окуяларга бай болду. Биз адаттагыдай эле алардын эң орчундууларын иргеп алдык бүгүнкү берүүбүздө. Чечилбеген чек ара кыргыз-тажик чекарасында кырдаал тараптарды кайрадан сүйлөшүүгө отургузду. Эки күнгө созулган сүйлөшүүлөрдөн кийин эки тарап эки мамлекетке тийиштүү 6 маселени камтыган протоколго кол койду. Чек ара талашы канткенде чечилет? Чек ара маселесин жүрбөй атканы, жанагындай кагылышуулардын биздин кошуна тараптан негизинен ошо кошуналар тараптан болгон провокациялардын бирден бир себеби да ошол элчиде дейм. Себеби элчи өлкө башчыга түздөн түз маалыматты бере турган ошол элчи. Тажикстанда бардык маселе президентке тийиштүү. Нөлү маалиядеги жаңыча жашоо. Ош шаарында таң атты. Бул шаардын четинде жайгашкан Лөлү мааледе тиричилик жандана баштады. Лөлү дегенде турмушу, аң сезим артта калган эл көзгө элестелет. Бирок бул мааледе жашоого жаңыча көз караш менен караган, билимге кызыккан муун калыптана баштады. Келечекте организатор болуш тилегим. Мен финансга окуймун. Банкта иштешти каалайм. Алдыда ушул окуяларга кенен токтолуп талдап анализдейбиз, эксперттердин ой сунуштарын угабыз. Берүүбүздү жума бою көңүл чордоондо жана күн тартибинде турган кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаалга кайрылуудан баштасакбы деп турабыз. Узап бараткан аптада вице-премьер-министр Жеңиш Разаков баштаган топ Баткен районунун Кызыл Бел айылына чектеш, Тажикстандын Гулистан айылындагы чек ара бекетинде Тажикстандын вице-премьер-министри Азим Ибрахим жетектеген топ менен жолугушуп, чек ара маселеси боюнча эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Эки күнгө созулган сүйлөшүүлөрдөн кийин тараптар 6 маселе боюнча макулдашып, протоколго кол коюшту. Анын негизинде Тажикстан менен Кыргызстан шахмат сыяктуу жайгашып калган жерлерди алмашуу жана талаш жерлерди тактоо боюнча макулдашылган сунуштарды быйылкы жылдын 1-мартына чейин иштеп чыгышы керек. Мындан тышкары бул апта чек ара маселесинин тезинен чечүүнү талап кылган митингдер менен да коштолду. Баткен жана Бишкек шаарларында мындай акцияларда бийликке 6 талап коюлду. Теманы кабарчыбыз Исмат Ибрагимов улантат. Топурак үчүн тополоң, жер үчүн жанын берген жоокерлер, чек арада чеп болгон эл. Таш барандан түн уйкусу бузулган караламан калк. Кол алышкан президенттер, жагылданган жоокерлер. Жөжөк! Жөжөк! Баткендин чек ара аймактарында жашаган калк акыркы 20 жылдан ашуун убакыттан бери кооптонуу менен күн кечирип келүүдө. Өткөн жумада да Көкташта тажик тараптан ок атылып, жергиликтүү элдин жүрөгүшүн алды. Баткендин Көкташ айылында 10-январга караган түнү тажик тараптан 3 саат бою ок атылып турду. 2 унаа талкаланып, үйлөргө таш ыргытылды. 250 ашык үй бүлө ок жааган аймактан чыгарылып, коопсуз жайга жайгаштырылды. Бизди чык деди да. Ана муну неберем. Муну этте неберем, о келиним болсо боюнтабар. Биз болсо эптеп сүрөттөп шыша кылып шу Көктөш айылын мектебиге эптеп өрмөк кылсам жеттик да. Эч ким жок бизде. Ошо кыйналып бул мектепке алып келишти. Ай сайын эле чыр чыккан чек арадагы окуяга байланыштуу кыргыз тарап Тажикстандын элчисине нааразылык нотасын карматты. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Тажикстандын президенти Имамалы Рахмон менен телефон аркылуу сүйлөшкөндөн кийин чек арадагы жаңжал бир аз басаңдай түштү. Бирок коңшу өлкөнүн атайын кызматы жаңжалга кыргыз жарандарынын аракети себеп болгондугун билдирди. Алардын айтымында кыргыз жарандары мергенчилик мылтык менен ок үзүп бир унааны талкалаган. Бирок окуяга эч кандай далил келтирилген эмес. Кыргызстандын жергиликтүү бийлиги болсо, жаңжалды белгисиз тажик жарандары арбытып жатат деп эсептейт.
мына акыркы болгон окуяга биз бул провокациялык иштерди бул биздин кошуна Тажик Республикасынын кээ бир жарандарынын ичинен кандайдыр бир бейтааныш кишилердин артынан мындай жүргүзүп атканы мындайча айтканда далил деп айтсак болот. Себеби бул окуянын мындай келип чыгышына анализ жүргүзгөндө себеби бир гана ушул тажик тараптан алдын ала ушул провокациялык иштерди кылып жатканы мындай маалым болуп атат да. Ошондой эле чек арадагы чырга жергиликтүү жашоочулардын да чагымчыл аракеттери кошумча болуп жатканы айтылып, аймактык милиция 4 жаранды камакка алды. Күн өткөн сайын чечилүүнүн ордуна чыңалган чек ара көйгөйү жогорку кеңештин коопсуздук комитетинде дагы бир ирет көтөрүлдү. Азыр бул жерде биз депутаттардан ушундай сунуш болуп атат, башына маалымат угабыз чек ара кызматынан, тышкы иштер министрлигинен. Маалымат уккандан кийин суроо жоопту же сунуш болуп атат, жабык эшик түрүндө кылабыз деп. Парламенттин коопсуздук комитетинде кыргыз тажик чек арасындагы кырдаал боюнча текшерүү жетекчилердин маалыматтары угулуп, жаңжалдын себептери дагы бир ирет такталды. Бирок окуяны оң жолго сала турган бир да сунуш айтылбай, чечим да кабыл алынган жок. Өкмөттө чек араны караган вице премьер министр Разаков чыгарылган болчу, бирок ал азыркы убакта тажик тарап менен сүйлөшүп болгонго байланыштуу алар келе алган жок, бардык жетекчилер да келе алган жок. Ушул орун басарларынан маалыматты уктук, бирок алар сүйлөшүп болгондон кийин кайрадан дагы угуп туруп, анан карап жогорку кеңеш пленардык сессиясына чыгарабыз деп жыйынтык чыгардык. Парламентте чек ара чыры каралган 13 январ күнү вице премьер министр Жеңиш Разаков Баткен районунун Кызыл Бел айылына чектеш Тажикстандын Гүжүстан айылындагы Гүжүстан чек ара бекетинде Тажикстандын вице премьер министри Азим Иброхим менен жолукту. Эки күнгө созулган сүйлөшүүлөрдөн кийин эки тарап эки мамлекетке тийиштүү 6 маселени камтыган протоколго кол койду. Көрүүчүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн жетишилген 6 келишимдин ар бирине өзүнчө токтололу. Укуктук жумушчу топторго 2020 жылдын 15 февралына чейин 114 чакырым аралыктагы чек ара аймагын аныктоо боюнча макулдашылган позицияны берүү тапшырылды. Топографиялык жумушчу топторго Баткен районунун жана Исфара шаарынын ортосундагы Самаркандек жана Көкташ тилкелеринин ортосундагы жерлерди аныктап, жерлерди алмашуу боюнча макулдашылган сунуштарды 2020 жылдын 1 мартына чейин иштеп чыгуу тапшырылды. Тараптар Чоркух, Аксай, Ворух, Көкташ, Ортобоз автоуна жолдорунда биргелешкен күзөтүн улантууга, Исфара, Ворух жана Баткен, Исфана автоуна жолдорунун кезилишинде жол чырактарын, байкоо камераларын орнотууну макулдашты. Чектеш областтардын жергиликтүү бийлик органдарына чыр жатактарга жол бербөө, ошондой эле чектеш райондордун халкынын зарыл маселелерин чечүү үчүн түшүндүрүү, алдын алуу иштерин жүргүзүүнү күчөтүү тапшырылды. Социалдык, экономикалык жана маданий гуманитардык мамилелерди өнүктүрүү, чыр жатактардын алдын алуу максатында Баткен облусунун жана Согде облусунун жергиликтүү бийлик органдарынын ар тараптуу кызматташуусу күчөтүлөт. Тараптар Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча комиссиянын жумушчу топтордун ишин, чек ара маселелери боюнча жолугушууларды жалпыга маалымдоо каражаттарында чагылдыруу боюнча макулдашууларды бекем сактоо тууралуу бир пикирге келишти. Эки өлкө макулдашууга жетишкенден кийин бир күн өтүп, Кыргыз-Тажик чек арасындагы жаңжалды батыраак жайгаруу талабы менен Бишкекте тынчтык митинги башталды. Чыр чыккан Баткендин Көкташ айылынын тургундары жана активисттер жергиликтүү бийлик жана чек ара боюнча өкмөттүк комиссияны жетектегендерди алсыздыкта айыптап, вице премьер министр Разаковду кызматтан алууну талап кылды. Ошондой эле чогулгандар бийликке президенттин жер жерлерден келген жарандарды кабыл алуусун, чек арага жакын жашаган элди коргоо үчүн элдик кошумдар түзүү, чек арачылардын санын көбөйтүү жана кошумча техника менен камсыздоо, ошондой эле Көкташтагы жаңжалдан улам кармалган жергиликтүү 4 жигитти бошотуу талабын койду. Ошол эле күнү Баткен облусунун өзүндө да өз жерин коргоо аракетин көргөн жарандарды бошотуу талабы менен эл чогулду. Баткен менен Бишкекте нааразылык акциясына чыккандар чек арага зым тартуу менен эле жагдай толугу менен жайгарылып калбастыгын белгилөөдө. Биз ошол башыбыз менен ошол жакка барып кирип көрүп, өзүбүз танышкандан кийин биз түшүндүк,
Бул маселе бир гана делимитация, демаркация менен чечилбейт экен. Бул маселе бардык комплексно чечилиш керек. Ошол жерде мол аткесчилигин караш керек, социалдык өнүгүн жакшы инфраструктураны караш керек. Жада калса мо жарандардын психологиялык, моралдык психологиялык жагына да көңүл буруш керек. Биз ошонун баарын бириктирип өкмөткө, президентке, вице-премьер, жогорку кеңешке талаптарыбызды коюп берип атабыз. Кат түрүндө да киргиздик. Чекара түйшүгүн чечүү үчүн эки өлкө өкүлдөрү бир канча жолу жолугуп, сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнү менен жыйынтык чыкпай келатат. Бул үчүн өкмөттү чечкинсиздикте сындап, сөздөн ишке өтө албагандыкты айыптагандар күн сайын көбөйүп баратат. Мына эмки жумага карайлы деп атышат. Ошо 7 миллиарддан ушул сомду бөлүп конкретно Баткенге областка. Конкретно иш чараларды коюп, дагы эле келебиз наркы жумада. Баягы эле сөз эч нерсе чечилбейт. Конкретно мындай турму стратегия менен план менен канча финансы бөлүндү? Мына коалицияны уят кылып атасыңар. Артка тартып атасыңар. Тиги президентти артка тартып атасыңар. Мына канча жолу мен айткам, жаңы жылдан баштап жаңы тариф, баж тариф кирет. Тиги техника регламент боюнча электрондук тиги маркировка кирет. Мына кечээки электрондук пломба деген бул жаңылык эмес. Эч кандай түшүндүрмө болгон эмес. Мына өкмөттүн түшүндүрмөсү иши. Депутат Төрөбаевдин өкмөттү сындаганына кошула албагандар дагы бар. Айрым эл өкүлдөрү өкмөт колдон келишинче аракетин жумшап жатканын белгилейт. Эң көйгөйлүү маселе бул чек ара, ошон чек аралык чечкиле деп биз кыргыз тарап дайым ошентип айтабыз да. Бирок тилекке каршы бизди укпай жатат тажик тарап. Жанагы азыркы болуп аткан жерлерде сөз түрдө эки тарап болуп чечпесек бул маселе чечилбейт. Биз эми колдон келишинче жогорку кеңеш өкмөткө айтып атабыз. Акча бөлүп бергиле, элдин шартын оңдогула. Бирок жанагы жол ошол эле чек ара такталбайынча бул маселе чечилбейт. Айтылган сын жана сунуштарды эске алдыбы, айтор өкмөт мурдагыдан да оперативдүү иштөөгө өткөндөй көрүнөт. Тажик тарап менен түзүлгөн келишимден бир күн өтүп, вице-премьер-министр Жеңиш Разаков Баткенде күч түзүмдөрү, облус жетекчилери менен координациялык кеңешим өткөрдү. Өкмөттүн Баткендеги өкүлү Акрам Мадумаров облустагы коомдук саясий абал тууралуу маалымат берди. 2019-жылдын ичинде Кыргыз Республикасынын жарандары менен Тажик Республикасы жарандарынын ортосунда 14 жолу чыр-чатак катталды. Анын ичинен Баткен район аймагында 11 жолу, Лейнек район аймагында 3 жолу. Бул чыр-чатактардын ичинен 8 жолкусунда курал колдонуу менен коштолгон. Ал эми 2019-жыл ичинде жалпы 59 жолу мыйзамсыз курулуш иштери жүргүзүү жана чек ара сызыгына мыйзамсыз бузуу фактылары катталган. Тажик Республикасынын жарандары тарабынан 37 жолу, Кыргыз Республикасынын жарандары тарабынан 10 жолу мыйзамсыз курулуш иштерин жүргүзүү иштери, ошондой эле чек ара сызыгын мыйзамсыз бузуу фактысы 12 жолу катталган. Жыйында Баткен облусунун жетекчисинин орун басарлары Кеңеш Салихов менен Чынара Саттарова чек арадагы чыр-чатак учурунда өз милдеттерин аткарбаган үчүн катуу сын айтылды. Кеңешмеде вице-премьер-министр Жеңиш Разаков Бишкекте митингге катышкан айыл өкмөт башчыларына жана туугандарына тили өтпөгөн жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө карата кызматтык иликтөө жүргүзүүнү сунуш кылды. Бизде элди дүрбөлөңгө салып аткан жетекчилерибиз бар. Ошону толук кызматтык иликтөө жүргүзүп, губернаторго бериңиз. Андай кызматкерлер элди башкарып, андай болбойт. Мамлекеттик саясатка, президенттин саясатына каршы чыккан жетекчилер менен бир жуманын ичинде кызматтык иликтөө жүргүзүп, губернаторго маалымат бериңиз. Ал мага маалымат берет. Айыл өкмөт башчысы эл шайлаган жетекчи да. Силер отурасыңар. Ошондой эле кеңешмеде өкмөттүн кыргыз-тажик чек арасындагы делимитация боюнча жүргүзүп жаткан иштери жана чек ара боюнча өкмөткө караштуу атайын комиссиянын жумуштары жөнүндө маалымат берилип, элге түшүндүрүү иштерин жайылтуу керектиги белгиленди. Урматтуу жетекчилер, жергиликтүү өзүнчө башкаруу органдары элдер менен биргеликте иштеп, элдерге чагымчыл сөздөргө жана аракеттерге алдырып, чыр-чатактардын чыгуусуна себепчи болуп, кээ бирлери ден соолугунан айрылып, айрымдар кайгылуу окуяларда кериптер болуп калуусунун алдын алуу биздин милдет.
Бүгүнкү күндө чекарада чечилбеген талаш жердин 70% кыргыз-тажик чекарасында. Учурда 970 чакырымдык чекаранын 595 чакырымы чечилсе, 519 чакырымга эки тараптуу макулдашуу жасалган. 75 чакырым жер макулдашууга даярдалган. Анын ичинде 375 чакырым талаш жерлер. Чекарада 4 аймак талаштуу жер болууда. Алардын экөө Чоңалайда болсо, дагы 2 аймак Лейлек районунда жайгашкан. Кыргыз эксперттери мындан тышкары 100 жер тилкеси боюнча жер талашка түшүшү мүмкүндүгүн болжолдошууда. Адистер кыргыз-тажик чекарасындагы чыр өлкөнүн жардылыгы, экономиканын начардыгы, көзөмөлгө алынбаган ички миграциялык процесстердин негизинде жаралгандыгын айтып келет. Эгер өлкө ушул көйгөйдү чындыгында жайгыргысы келсе, алгач эле калктын турмушун жакшыртууга шарт түзүп, жергиликтүүлөрдү жумуш менен камсыздоо зарыл. Ошондо гана калк өзү эле жашаган жерине казыктай кагылып, короосун таштап баспай калат. Өз эл ордунан жылбаса, өзгөлөр ал аймакка кире албайт. Ал эми жогорудагы жолугушуулар, кол коюлган келишимдер канчалык жыйынтык берет, аны бир гана убакыт көрсөтөт. Исмат Ибрагимов, Кутман Маматазимов, Аптасереп, 5-чи канал. Сүйлөшүү демекчи, ар кандай деңгээлдеги эки тараптуу сүйлөшүүлөр буга чейин эле болуп келген. Кыргыз-тажик чекарасында чыр чыккан сайын болгон мындай сүйлөшүүлөрдөн бирок майнап чыкканы байкала элек. А соңку сүйлөшүүлөрдөн эми бир нерсе өзгөрөбү? Деги эле бул сүйлөшүүлөрдө мурдагылардан эмне айырма, кандай өзгөчөлүк болду? Деги эле кыргыз-тажик чек араталашы канткенде чечилет? Ушул жана башка суроолорду биз Жогорку Кеңештин депутаты Табалды Тиллаевка жолдодук. Табалды мырза, мына чек арадагы соңку чатактан кийин өкмөттүк деңгээлде эки тараптуу сүйлөшүүлөр өттү. Бирок буга чейин эле ошол чыр чыккан сайын мындай сүйлөшүүлөр өтүп келген, бирок көп деле натыйжа болгону байкалган жок. Эми ушул соңку сүйлөшүүлөрдөн кийин бир нерсе өзгөчөлөйбү? Саламатсыздарбы? Биринчи өзгөчөлүгү бул өкмөттүк эмес, эки президенттин сүйлөшүүлөрү болду. Андан сырткары бизди үмүттөндүргөнү бул ушул тажик Республикасынын Кыргызстандагы элчиси жумуштан алынды бир күндө. Мунун себептерин мен айтат элем, ушул президенттер сүйлөшкөндө бир мурда буга чейин так маалымат берилбей же бурмаланган негизинде берип жүргөн негизинде дейм. Себеби кандай гана кырдаал болбосун баягы тыянак чыкпай кеткен келбей келген да. Анан ушул элчинин алынгандан кийин элчи алмаштырылды, башка элчи дайындалды. Анан эң өзгөчөлүгү бул күч органдарынын ошо башкы прокурор, ички иштер министри, улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы, баардык жетекчилер кошулуп ошол вице премьер Разаков менен биргеликте биз кошуна мамлекеттин ошол өкмөтүнүн башчылары менен ошол жерде жолугушуусу болду. Мен ойлойм, бул жерде баягы чек ара маселесинен башка дагы башка бир жагдайлар пайда болду. Өзүңүздөр билесиздер, акыркы инцидент боюнча бул жерде тынч уктап аткан жарандын үйүн өрттөө жана тынч үйүнө кетип аткан жарандын машинесини таш менен аткылоо, андан сырткары өзүнүн кызматын өтүп аткан күч органдарына курал колдонуу, бул биздин кошуна тараптан болгону мен ойлойм бир жаңы жагдайларды чыгарып ошо күч органдарынын баягы жолугушуунун негизинде бул маалымат биздин өлкө башчыларыбызга жетти. Ошонун негизинде мына 2-3 күндөн бери ошол жумушчу топ ошол Разак баштаган мамлекеттик органдардын башчылары бүгүн Баткен облусунда баягы иш чараларды өткөзүп атат. Анын сырткары жолугушуулар болду. Бизге так маалымат келе элек, мен ойлойм келе жаткан жумада бул тийиштүү комитетте угулат жана палатада чыгат. Биз алган маалымат боюнча ал жерде ушул 1 мартка чейин жанагындай талаш тарташ маселелери чек арага тиешелүү жана ошол элдин коопсуздугу, андан сырткары бир топ иш чаралар болуптур. Мен ойлойм келгенде маалыматты угуп ошого жараша биз дагы чечимдерди кабыл алабыз. Элчи жөнүндө айта кеттиңиз, ошол тажик элчисинин алмашылышы менен бир нерсе өзгөрөбү? Бул эмне себеп болду мунун кетишине? Сөзсүз мен ойлойм туура эмес бурмаланган маалыматтарды берип турган себебинен бүгүнкү баягы чек ара маселесинин жүрбөй атканы, жанагындай кагылышуулардын биздин кошуна тараптан
негизинен ошо кошуналар тараптан болгон провокациялардын бирден бир себеби да ошол элчи дедим. Себеби элчи өлкө башчыга түздөн түз маалыматты бере турган ошол элчи. Тажикстанда бардык маселе президентке тийиштүү. Чек ара маселеси, коопсуздук маселеси, экономикалык, социалдык маселелер баары баягы биздегидей эмес, аларга президентке тийиштүү. Ошо президентке так анык маалымат жетпей турган. Мына күзүндө эле эки президенттердин тарыхта биринчи жолу ошол чыр чыккан Ворух, Аксай, Кокташ айылдарында жолугушуу болду. Анда Ысык Көлдө жолугушуу болду. Тилекке каршы ал жолугушуудан кийин эле кайрадан бул чырлардын байма-бай катталганы, бул так маалыматтардын жетпегени жана жанагындай иш чаралардын жүрбөгөнү да ошол элчиге тиешелүү деп биз калдык. Элчи эле эмес, ал жерде башка күчтөр да бар. Ошолордо мен ойлойм, биздин атайын кызматтар аркылуу ал кишиге жетти деп айтсак болот. Башка күчтөр дегенде кимдерди айтсак болот? Эми муну айтышыбыз керек, бул чек ара маселеси, коопсуздук маселеси бул биздин Баткен облусуна же Кыргызстанга эле эмес, бул ушул аймакка, ушул Орто Азия аймагында бул өтө коркунучтуу абал. Себеби Тажикстанда жакында эле террордук уюмдун чабуулу болду ошол блокпостко. Ал жерде негизинен ошол жаш балдар менен аялдар болду. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, 15ке чакты ошол террордук уюмдун өкүлдөрү жок кылынды. Ал маселе Тажикстандын борборунда болуп атат. Ал бул эң мындайча айтканда курч маселе, бул ошол Согдо облусу жана ушул биздин территорияда болушу мүмкүн да. Ошон үчүн бул жерде ошондой террордук уюмдардын же болбосо башка бир мамлекеттердин аты аталып атат. Аны биз эле эмес, баягы жергиликтүү элдер да билди, ошол жерде жүргөн, ошол жерде ошондой провокацияларды жасагандардын артында турган адамдарды да бүгүнкү күндө айтылып келатат. Мен ойлойм, эмки жумада биз өкмөттүн маалыматын жана күч органдарынын маалыматын укканда биз ошондо дагы билебиз да. Ошол эле учурда мына Баткенде, Бишкекте ошо нааразылык митингдер өттү, анда бийликке бир канча талаптар коюлду. Ошонун ичинде Баткенге өзгөчө статус берүү маселеси да байма-бай козголуп атат да, бул канчалык мүмкүн? Биз ал маселени дайыма коюп келатабыз. Себеби чындап эле айтканда Баткен облусунун элдеринин, Баткен облусунун шарты өтө оор, татаал жана элдин жашоосу да бир топ эсеге төмөн да. Өзгөчө ошол чек арада жайгашкан бизде өзгөчө айылдарыбыздын жашоо шарты өтө оор. Ал жерде жумуш орунунун жоктугу, деги эле адам жашаган шарттын баягы жоктугу да. Таза суудан баштап ошол жер иштеткенге чейин мындай эч кандай мүмкүнчүлүктөрү жок да. Ошо Максат айылына карасаңыз, барып бир дыйканчылык кылгандан баягы мүмкүнчүлүгү жок. Аксай, ошол Кокташ айылдарын алсак, бир сотуктан дагы баягы суулуу жер тийген эмес да. Андан сырткары эми дагы бир топ маселелерди биз чечишибиз керек, ошол элдин шартын баягы оңдоо боюнча. Мен ойлойм, бул боюнча дагы эң негизгиси баягы элдердин бүгүнкү күндө ошол борборго келип тынчтык митингин өткөзгөн, бул эл баягы жада бүттү десек болот да. Биз дайыма айтабыз, жолугушуулар болот, чечимдер кабыл алынат, бирок көрүнүктүү жумуш жүрбөй атат. Эми жумуш жүрүп атат, бир топ финансылык жактан колдоолор, бир топ ири долбоорлор жүрүп атат. Тилекке каршы баягы элге ачыктык жетпей атат. Ошол эле чек ара боюнча жумушчу топтун башчысына көп Разаковго баягы ишенбөөчүлүктөр көп айтылды, ал кишинин отставкасын талап кылды. Бул баягы ачыктыктын жоктугунан. Себеби биз да ал кишиге ушундай мамиле кылсак, ал киши сөзсүз элди аралап жанагындай чек ара маселесинде талаш жер барып, ал жерде чек ара маселеси болгондо, талаш жер болгондо негизинен айылдардын арасында билесиз, жалаң баягы жыш жайланышкан, анын үчүн элди аралаш керек, элге айтыш керек, түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Эртең биз чек араны биз бул жерде делимитация, демаркация же макулдашуу маселелери жүрүп атканда сиздин ушул үйүңүздүн астынан өтөт же сиздин көчөңүздөн өтөт деген маселелер болуп атат да, мындайча айтканда. Ал боюнча ал киши элди аралаш керек. А бүгүнкү күндө элдин жанагы талабы жанагындай болуп атса, биз депутаттар дагы, коомчулуктан дагы мына чечимдер ошол аксакалдар менен жаштар менен сүйлөшкөндө ошо жумушчу топтун курамын карап коюу боюнча биз өкмөттөн талап кылабыз. Ал жерде эми Жеңиш Разаков эле эмес, ошол элдин менталитетине,
кошуна элдин мүнөзүн түшүнгөн, билген баягы ошол мурдакы дейбизби, азыркыбы авторитеттүү адамдарды ошол жердин коюн жатыгыга чейин жакшы түшүнгөн жергиликтүү элдерди, ошол элдин эл менен сүйлөшө ала турган, элди ынандыра турган себеби биз элибиз колдо болсо бул чек ара маселесин чечкен күндө деле баягы тийиштүү кадамдарга барыш бир топ иш чаралар жүрүш керек да. Ошон үчүн бул боюнча элге негизинен элди ишендирип элдин колдоосун алганда мен ойлойм чек ара маселеси чечилиши дагы бир топ алдыга жылат да. Мына акыркы сүйлөшүүлөрдө, эки тараптуу сүйлөшүүлөрдө ошол жер алмашуу боюнча дагы макулдашылды, тараптар эми бул процесс кандай жүрөрү алдын ала изилдене турган болуп атат, бирок эл ошону кандай кабыл алышы мүмкүн? Мен ошон үчүн айтып атам да, элди биринчи элге барып ачык айтышыбыз керек. Элге ачык айтыш үчүн ошол Разаков баш болгон жумушчу топ элди аралаш керек, ошол айылдарды аралаш керек, ошон маалымат бериш керек. Биз да парламентти укканда сөзсүз эки мамлекеттин арасындагы жумушчу топ элдерди аралаш керек. Тажик айылы барбы, кыргыз айылы барбы, мен ойлойм элге жакшы түшүндүрүп, эгерде биздин кызыкчылык корголо турган болсо, биздин коопсуздугубуз түбөлүккө боло турган болсо, мен ойлойм жер алмашуулар негизинен ал жерде көчө алмашуу же бир линия тартууда гана ары бери жылуу болбосо алмаша турганда эле жерди мен көрбөй турам да. Бирок ошондо да азыркы да айтам жумушчу топтун курамын биз карап чыгып, керек болсо дагы ошол жергиликтүү элден ошол эл уга турган авторитеттүү адамдарды күтүп кошуп ал жерге барып иштеш керек. Убакыт жетти дейм, ошондой тапшырма президенттер тарабынан берилди. Ошол ачык айткандан кийин элге да ачык айтыш керек, могу жерди алмаштырабыз, могу участок бизге өтөт, бул участок тигилерге өтөт, болбосо могу жерден ортодон бөлөбүз деген маселелер сөзсүз болот, бул болбойт деп айтпайм. Ошондон эл ишенбейинче ал маселелер жүрбөйт да. Бул боюнча ошол мен ойлойм биз депутаттар дагы башка ошол эл үчүн мамлекет үчүн күйгөн адамдарды ал маселенин үстүндө иштейбиз барыбыз. Демек акыркы окуялардан кийин чек ара тактоо иштери тездейт мунара деп айтсак болобу? Биз аны дайым ниет кылабыз, күтөбүз. Ушул инциденттен кийин президенттер жөндөн жөн жолуккан жок, жөндөн жөн жанагындай жолугушуулар болгон жок. Мен ойлойм мындан кийин тездейт дейм, себеби бул коркунуч чек ара эле эмес, башка жакка алып кетип калышы мүмкүн бүгүнкү күндө. Рахмат сизге, биздин убактыбыз элекке каршы аяктап калды. Чек арабыз бекем, элибиз тынч болсун деген тилек менен бүгүнкү маегибизди жыйынтыктайбыз. Рахмат. Көп улуттуу Кыргызстанда Лөлү деп аталган да аз сандуу калк бар. Негизинен Ош шаарынын тегерек четин байырлаган бул калкты көпчүлүк кайыр сурап, тилемчилик менен күн көргөн эл катары билет. Лөлүлөр туурасында эл арасында ар кандай айын кептер, лакап сөздөрдү айтылып келгени менен көпчүлүк алар кандай калк экенин, тарых таржымалын биле бербейт. Тарыхый маалыматтарга таянсак, Азия өлкөлөрүн аралап көчүп конуп жүргөн бул элдин Кыргызстанга келип байыркы Ош шаарынын тегерек четинен орун очоо алып калганына бери дегенде бир кылымдай убакыт болуп калды. Алардын негизги бөлүгү азыр Ош шаарынын четиндеги жаңы кыштак деген айылда жашайт. Жергиликтүү калк бул жерди Лөлү маали деп коюшат. Лөлүлөрдүн көпчүлүгүндө акыркы жылдарга чейин эч кандай документи болгон эмес. Соңку 5-10 жылдан бери эл аралык уюмдардын жардамы жана жергиликтүү бийликтин аракети менен аларды документтештирүү иши жүрүп, учурда жаңы кыштыкта жашаган лөлүлөрдүн 90% туулгандыгы тууралуу күбөлүк жана паспорт сыяктуу алгачкы документтерге ээ болду. Муну менен Лөлү калкынын жашоо турмушу жаңы багытка өзгөрө баштады. Азыр бул айылда мугалим, дарыгер болуп иштегендер же дыйканчылык кылып соода сатык менен алектенгендер четинен чыгат. Балдар билим алууга умтулуп жогорку окуу жайларда окуган жаштар да чыга баштады. Биздин чыгармачылык топ дал ушул айылга барып Лөлү маалидеги турмуш менен жакындан таанышып келди. Сөздү кабарчыбыз Кутман Маматазимов улантат. Ош шаарында таң атты. Бул шаардын четинде жайгашкан Лөлү маалиде тиричилик жандана баштады. Лөлү дегенде турмушу, аң сезим артта калган эл көзгө элестелет. Бирок бул маалиде жашоого жаңыча көз караш менен караган, билимге кызыккан муун калыптана баштады. Келечекте организатор болуш тилегим.
Мен финансқа оқимын. Банкта, банкта иштешти қалайм. Кассада отур. Банкта иштейсиң. Муну өзүң тандадыңбы же атенең тандап? Өзүм тандадым. Өзүм кызыгып, атенем айттым. Атенем каршы болбойду. Өзү жардам берип, атам Россияда иштейт, Казанда иштейт. Атам акча жөнөттү, контракт төлөп окута. Өзүм мен да каалаймын мына жерде иштеп, бардык адам элдерге неме пайдам тегиздирипче өзүм ошондой эле эстетем. Келечекте өзүм балдарымдагы окуп чоң адам болуп кетишиничи. Келечек жакшы болушу мүмкүн. Анан бардык адамдар ошондой окуй беле иштеп кетсе тилембастан да балдарын окутуп акча менен өздөр билими менен окуса бардык келечекте жакшы болуп кетиши мүмкүн да. Лүлүлөр ыр бийге жакын эл келет. Мындан улам Банудан 4 сап ыр созуп берүүсүн сурандык. Лүлүлөрдү жакшы жагынан таанытып жаткан ушул ансамбль. Мындан тышкары, кадимкидей ак эмгеги менен акча таап, мусулманчылыкты бекем кармап, тилемчилик өңдөө адаттардан тыш жашаган үй бүлөлөр да көп. Бул үй бүлө дыйканчылык менен алектенет. Аялдар эч бир көчөгө чыгып тилемчилик, ысырык салуу менен алектенбейт. Кадимки кыргыз айымдарында эле үй тиричилиги менен оора, тамак аш даярдап, тандырга нан жабышат. Эркектери үйдө жатып, аялдары акча табат деген түшүнүк жоюла баштады. Турак жай элдикинен кем эмес, бул үй бүлөнүн кожоюну Бактияр почтада иштейт. Айылда барган сайын эски адаттарды таштап, 21-чи кылымдагы көз караш менен жашаган үй бүлөлөр көбөйүп жатканына кубанат. Махалдагы өзгөрүштөр жакшы болуп калды. Көп балдар окууга берилип, окуу мына мектептерде окуулар жакшы болуп атат. Агайлар жакшы. Ата бабаларыбыз 28 жыл оор күндө иштеген адамдын балдарыбыз иштесе болот. Иштесе өзүнүн оңгой жашоодо оңгойлуп деп өзү кылса боло берет да. Лүлүмалиде мугалим, доктор, дыйканчылык, соода сатык менен алектенген үй бүлөлөр четинен табылат. Кафелерде иштеп, такси айдап же темир тезек сатып алып, металлонго өткөрүп үй бүлөсүн баккан эркектер көп. Жай кысын кирпич заводдо курулушта иштешет. Бирок айылда жолго коюлбаган социалдык маселе көп. Бала бакчалар такыр жок. Мектеп тар жана 11-чи класска чейин толук окутпайт. Эми ушу бизге садик болуп калса жакшы болот эле да. Балдардын өзгөрүшү ушу жаштыктан өзгөрүп, ушу секин-секин илимге, билимге берели. Детсадтан башталса, окуям, бакмитам жакшы болот да. Лүлүлөр тууралуу коомдо айтылган ары табышмактуу, ары кызыктуу уламыштар көп. Маалинин аксакалдардан бири Бахадыржан Нармырзаев Лүлү элинин тарыхы менен өзгөчөлүктөрүн айтып берди. Лүлүлөр меймандос лүлүлөрүм. Бир лүлүлөрдүн бир жакшы тараптары эм көп. Себеби лүлүлөр адамга мейриман. Мейриман халк лүлүлөрүбүз. Эми билбегендер айтат деп бул лүлүлөрдү кандай деп айтат да? Лүлү деп кадимки шу баардык кыргызда, башка улуттарда да. Бирок карапайым адамды жакшы кабыл кылат. Адамдарга бир жаман көз менен карабайт, ичи тардык кылбайт. Лөлөрдүн тарыхында көп версиялар бар да. Башка лөлөрдүн аталышын Лүри деп айтылган да. Лүри. Лүри. Лүри деп айтылган. Алар ошо 9-10 кылымдарда мына Пакистан менен Индиянын аралыгында бир Мултан деген мамлекет бар да. Азыр бул Мултан деген мамлекетти көп адамдар ушу тастыктап атат, чтобы мына Азиядагы лөлү туугандарыбыз ошо жактан келген, ошо жактан келип жайгашкан деп. Мына биз азыр Кыргызстанда Кудайга шүгүр, ушу жерде жашап, ушу жерде төрөлдүк. Бул биздин сыймык өлкөбүз болот.
Ошентип, лөлү маанедегилердин алды саватсыздыкты жоюп, билим алуу, заман агымына ылайыкташуу менен гана жашоо турмушун жакшырталарына көздөрү жете баштады. Мусулманчылыкты бекем кармап жатканы да байкалат. Мындан улам эртеби кечпе тилемчилик, ысырык салуу өңдүү адаттар кескин кыскарары турган кеп. Кутман Маматазимов, Руслан Машрапов, Ош шаары. Сиздер апта сереп маалымат аналитикалык программасын көрдүңүздөр. Аны мен Шайырбек Эркин алып бардым. Кайрадан көрүшкөнчө бакыт туруп бардан болуңуздар.